Экинчи бөлүм. Ошентип, эң алды көптөн көп суранаарым. Бардыгыңар бири-бириңер үчүн Кудайга жакшы тилектерди, сыйынууларды, өтүнүчтөрдү жана алкыштоолорду багыштап тургула. Сыйынууларыңарда падышалар менен колунда бийлиги бар кишилердин бардыгында эскерип турганыңар ылаазым. Ошондо Кудай алдында такыба, эл алдында адил болуп, тынч жана бейпил өмүр сүрмөкпүз. Минткениңер дурус иш да болот. Бизди куткаруучу Кудайга да жагат. Ал ар бир адамдын куткарылышын жана чындыкты билип калышын каалайт. Анткени Кудай бирөө. Кудай менен адамдын ортосундагы арачы да бирөө. Ал адам кейпин кийген Ыйса Машаяк. Жогортодон белгиленген мезгил сааты келгенде, ал бүтүндөй адамзат үчүн өз өмүрүн берди. Мунун өзү Кудай бардык адамдарды куткаргысы келгенин билдирген жышаан болду. Кудай мени өз кабарчысы, элчиси жана башка элдерге ишеним менен чындыктын устазы кылып жибергенинин себеби мына ушунда. Бул сөзүм чындык. Мен калп айтып жаткан жерим жок. Ошентип, бирге ибадат кылыш үчүн чогулганыңарда, эркектердин бардык ачуулануу менен талашып, тартышууларын таштап, Кудайга адал колдорун жайып сыйынып турушун каалар элем. Аялдарга да кааларым ушул. Кийингендери жөнөкөй, уят сыйыттуу болуп, алар адеми жасалгаланган чачтары, же болбосо алтын, же бермет менен кооздолгон буюмдары, же болбосо кымбат баалуу кийими эмес, кылган жакшылыгы менен көрүнсүн. Бул Кудайдан ыйбаа кылган аялдарга ылайык. Таалим алып жатышканда үн катпастан баш ийгенге үйрөнүшсүн. Аялдардын окутуучу болушуна же эркек кишини башкарышына жол берилбесин. Алар чогулушта өзүн тынч алып жүрүүгө тийиш. Анткени Кудай биринчи обону эмес, адамды жараткан. Шайтанга алданган да адам эмес эле. Шайтандын сөзүнө кирип, Кудайдын мыйзамын бузган аял болчу. Кантсе да ишенимди бек туткан, мээрбан жана таза, өзүн сый-сыпаттуу алып жүргөн аял заты бала төрөп жатканда ажалдан аман калат. Аман